Бийлик Жапаровдун колунда болгондуктан анын досу УКМКнын төрагасы Ташиевдин бийлиги өлкөнүн кош бийлигине айланып. Маалым болгондой, Бишкекте Кыргызстан Бириккен демократиялык кыймылы аттуу оппозициялык уюм түзүлүп, алар Кыргызстанда адилеттүү укук системасын түзүүнү көздөшөрүн айтышкан. Биз Франциянын тажрыйбасына тандаганбыз. 2010-жылы аны чаанып Англиянын парламент башкаруу салтына өттү. Деген менен оппозициялык кыймылдын түзүлүшү сынга алынып, алар өлкөнү өнүктүрүүгө эмес, бөлүндүрүүгө басым жасайт деген пикирлер айтылууда. Оппозициядагы эсине келиш керек, акыл эсине. Алар дагы илимдүү, билимдүү болуп, мындай маданияттуу, конструктивдүү жагына оош керек. А бизде кандай болуп атат? Мына бизде аша чапкандык болуп атат да. Мисалы үчүн демократия деселе, бизде пикет митинг болот да. Адам укугу деселе, музейге жалаңаш аял чыгарабыз. Мына ушундай ашап чапкан болбош керек да. Бул жерде бардыгы мыйзамдын негизинде акыл эс менен ардан бери болушубуз керек. Аларды вообще мен түшүнбөйм. Аларды эч ким эл колдобогондон кийин зачем алар деген уюм түшүп, эптеп Кыргызстанга мишат этип иштеп аткан кишилерге мишат этип, НПОшникпиз деп эле ана бут тозуп эле Кыргызстанга ана баягы эле акчанын айынан эле эрчиме болгон бул туура эмес деп ойлойм. Ар бир кишинин өзүнүн ою болуш керек. Мен кыргызмынбы? Ошол кыргыздынмын деген даже деген ошол атты, ошол кыргызмын деген атты татыктуу көтөрүш керек да. Тилекке каршы демократиянын атын жабынып, өлкөдө батыштын саясатын жүргүзүүнү каалагандар адилеттүүлүк жөнүндө сөз сүйлөп, программа түзүп жатканы күлкүлүү дейт саясаттануучу Бейшенбек Абдыразаков. Оппозиция деген оппозиция чукулай берип, булардын бир эле максат тилеги болот да. Барып эле ак үйдү эртең менен басып алыш керек, эрте туруп бетин жуубайбы ак үйдү басып алса, 7-этажга жетип алса, ошону ээлеп алса, отуруп алып анан кийин декрет чыга бериш керек. Булардын кылганы бүт биздин салтка, наркка диверсия болот алат. Кыргызды жок кылуунун, тарыхын, элин, журтун жок кылганын үстүндө иштеп келатат да. Мунун баарына мыйзамдын чегинде чек коюш керек да. Оппозициялык кыймылдын мүчөлөрү буга чейин саясатка да аралашууга жетишкен. Бирок бир иштин өтөөсүнө чыгып, өрнөктүү иш жасадыбы деген суроо турат. Булардын баарын мен жакшы билем. Булардын баардын МБОнун Американын акчасын жеп, ошолордун немесине семирген кыргыздын душмандары. Тынч жашайбызбы же дагы эмне алекетти чыгарган атышат бу өлкөдө? Мындайлардын кереги жок. Анда мыйзам бузгандар камаш керек, камап салыш керек, акмактар. Алардан эч качан жакшылык күтпөйбүз. Убагында иштеп деле жүрүшкөн, эчтеке кылган эмес. Рита Карасартова, Раушан Жээнбек, булардын биз билебиз, жакшы билебиз буларды. Булар колунан эч нерсе келбейт. Только элдерди бузат. Мындайларды өлкөдөн чыгарып эле салган жакшы болот деп ойлойбуз. Байкоочулар Кыргызстандагы ар кандай бейөкмөт уюмдарга чектөө коюп, алардын ишин тыкыр көзөмөлгө алуу керектигин айтышат. Антпесе элдин ынтымагы ыдырап, өлкө тагдыры жаргата калат. Гүлдана Момунова, Алымбек Бейктурганов, Регион телеканалы, Бишкек шаары.